Коррупция менен күрөшүү менин президенттик ишмердигимдин эң артыкчылыктуу багыты ойдон кала берет деген президент Сооронбай Жээнбеков региондорду кыдырып, эл мүдөөсүн угуп, алардын мыйзам чегинде аткарылышына дайыма көзөмөл жүргүзүп, тийиштүү тапшырмаларды берип келет. Эли тилинен кабаралган мамлекет башчыга жергиликтүү тургундардын басымдуу бөлүгү көп жылдан берки чечилбей келе жаткан маселелерин айтып кайрылышат. Алардын арасында жол, социалдык жана инфраструктуралык объектилерди куруу, жеңилдетилген насыяларды берүү, калкты иче турган таза суу менен камсыздоо сынгуу көйгөйлөр бар. Ошондой эле эл этели айрым учурларда жергиликтүү бийликке, укук коргоо органдарынын ишине нааразычылыктарын билдирип келишет. Мамлекет башчысы быйыл алгачкы иш сапарын Чүй облусунун Сокулук районунан баштап жергиликтүү тургундар менен жолугушкан болчу. Анда тургундар көп жылдардан берки коррупция, Сокулук районунун жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын, мамлекеттик органдардын кызмат адамдарынын өз милдеттерине жоопкерчиликсиз мамлекетти айыл чарба багытындагы жер тилкелеринин массалык түрдө көзөмөлсүз сатылуусуна, ал жерлерде үйлөрдүн мыйзамсыз курулушуна себеп болгонун айтып арызданышкан. Узак мезгилден берки системдүү коррупция жана бири-бирин жаап жашыруудан жапа чеккен тургундар өлкө башчысына акыркы үмүтү менен кайрылып, бул иштер боюнча кылдат териштирүүнү суранышкан. Ушуну сиз өзүңүз көзөмөлдөп берсеңиз жакшы болот эле. Ушул жерге эки ооз сөзүмдү айтып калайын десем да, түрткүлөп тияктан араң болбой келдим азыр сизге айтып калганга күч менен. Только мен сизден суранат элем ушул нерсени. Менин азыр үй бүлөмө дагы өзүмө да коркунуч келип, үйүмө чейин кирип атышат. Арызы менен арызы. Жолугушунун жүрүшүндө жарандар аныктаган айрым мыйзам бузуулар кылдат иликтенбей, ага тиешелүү адамдарды жаап жашырууга жол берилип жатканы айтылган. Укук коргоо органдары жер маселелери боюнча кылмыш иштерин иликтөөнү атайлап создуктуруп жатканын, ал эми прокуратура тарабынан эч кандай көзөмөлдүн жоктугун айткан район тургуну көрүнгөн эшикти каккылап, акыйкат издеп келе жатканын айтып, айрым кызмат адамдарынын атын да атап берген. Аттуу Сооронбай Шарипович, мен, наверное, жаратканыма үнүм жетти болуш керек. Сиз коррупцияга кадам кой дегенде сизге ишенип 11 айдан бери куугунтукка алынып прокуратураны туура айтып кетишти. Айыл өкмөтү, квартальный староста, депутаттар мен Усейнова Нургуль Эмилкановна. Усейнова ким? Нургуль Эмилкановна, Фрунзе айылдык кеңештин депутатымын. Ошо айылыма, элиме, мамлекетиме бекер иштеп берейин деп өзүм юридический кесибим бар. Иштеп берейин десем мага аябай тоскоолдуктар болуп жатат айыл өкмөтү тарабынан. Прокуратура органдары полностью договорились айыл өкмөтү менен баардык иштерди должностной эмелери менен. Сокулук прокуратурасы Бусурманкулов мына биякта отурат. Сиз, пожалуйста, распоряжение менен комиссия түзүп, муундай Бусурманкулов, Алиев, Өскөнбаев деген прокурорлорду жокко кетирбесеңер, глава айыл өкмөтү биз кыйналдык. Кандашым, текшерет, сага келет балдар. Келип табат, текшерет. Анан баары жооп берет карындашым. Азыр заман башка ошолот. Арыз муңду уккан мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков бул боюнча атайын комиссия түзүлүп, кылдат текшерүүгө алынарын айткан. Бир карын майды бир кумалак чиритет дегенде, өлкө башчысы айрым адилетсиз жана жоопкерчилиги жок жетекчилерден улам элдин мамлекетке болгон ишеними кетип жатканын билдирген. Ал мыйзам алдында баары бирдей экенин дагы бир ирет эске салып, кандай кызмат аркалабасын күнөөлүүлөр жазаланарын баса белгилеген. Эмне үчүн мамлекет бирикел органдарга эл ишенбейт? Мына бүгүнкү эле мисал. Арыз жазса, арыздар туура текшерилбейт. Аны бурмалайт, буйталатат, ар жака ишкенге аракет кылат, калаа ишти жабат, анан өзү жооп бербейт. Ар ким кылган ишине жооп бериш керек, анан тартип болот, анан мамлекеттик бийликке ишенич келет. Ким болбосун жооп бериш керек. Натыйжада жергиликтүү тургундар тарабынан айтылган маселелер жана сунуштар боюнча ведомстволор аралык жумушчу топ түзүлүп, текшерүүнүн жыйынтыгы менен жашоочулар айткан арыздар жана кайрылуулар тастыкталды. Межведомственная рабочая группа ведомстволор аралык жумушчу топтун корутундусу боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын райондук, облустук, республикалык деңгээлдеги мамлекеттик бийлик органдарынын жетекчилеринин өз милдеттерин жоопкерчиликсиз жана компетенттүү эмес аткарганы коомчулуктун негизги сынын жана ишенбөөчүлүгүн жараткан. Бир нече жылдар бою жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана жер жерлердеги мамлекеттик органдарынын айрым жетекчилери айыл чарба багытындагы жерлерди сатууга көмөк көрсөтүп келишкен. Жарандар тарабынан аныкталган мыйзам бузууларды териштирүүгө атайлап жолтоо болуу фактылары бар. Укук коргоо органдары тарабынан жер маселелери боюнча кылмыш иштерин иликтөөнү атайлап создуктуруу фактылары аныкталды. Прокуратура органдары тарабынан тиешелүү көзөмөл жок. Айыл чарба багытындагы жер тилкелерин мыйзамсыз ээлеп алууга багытталган кылмыштуу аракеттерди болтурбоо жана алдын алуу боюнча чаралар
чаралар көрүлгөн эмес. Аныкталган бузууларды эске алуу менен ведомстволаралык жумушчу топ корутундулары жана сунуштары менен кеңири маалымат даярдап, аны 1-апрелде белгиленген тартипте карап чыгуу, уюштуруу жана анын ичинде жооптуу кызмат адамдарына карата тиешелүү чараларды көрүү үчүн өкмөткө жана башкы прокуратурага жөнөтүлдү. Иликтөөнүн жыйынтыгы менен Сокулук район прокурору ээлеген кызматынан бошотулду. Ал эми ведомстволор аралык жумушчу тобу өкмөткө төмөнкүдөй сунуштарды берди. Чүй облусунун Сокулук жана башка райондорунун территориясындагы жер тилкелерин инвентаризациялоо жана чек араларын аныктоо боюнча кечиктирилгис чаралар көрүлсүн. Чүй облусунун Сокулук районунун мамлекеттик администрациясынын жетекчилиги айрым жетекчилерди ээлеген кызмат орундарына шайкеш келери келбеси жөнүндө маселени кароого чейинки катуу тартип жазасына тартылсын. Ал эми өкмөттүн аппаратынын профилдик бөлүмдөрүнө жерди пайдалануу чөйрөсүндөгү ишмердикти жөнгө салган нормативдик укуктук актыларды талдап чыгуу жана Сокулук районунун тургундары көтөрүп жаткан бардык актуалдуу маселелерди иликтөө тапшырмасы берилди. Ошондой эле башкы прокуратурага да төмөнкүлөр сунушталды. Жер тилкелерин бөлүп берүү фактылары боюнча козголгон жазык иштерин териштирүүнү создуктурууга жол берген териштирүү жана прокуратура органдарынын кызмат адамдарынын жоопкерчилигин иликтөө жана кароо. Жогоруда көрсөтүлгөн жазык иштерин иликтөө жана ал иштерди териштирүүнү негизсиз создуктурууга, жооптуу кызмат адамдарынын жазалоонун кечигишине жол берген кызмат адамдарынын аракеттерине юридикалык баа берүү. Ошондой эле 2009-жылдан ушул кезге чейин айыл чарба багытындагы жер тилкелерин алып сатуу процессин талдоо үчүн башкы прокуратуранын, УКМКнын, ИИМдин кызматкерлеринен ыкчам тергөө тобун түзүү. Чүй облусундагы Сокулук районунун тургундарынын арыздарын жана билдирүүлөрүн кароо боюнча милдеттерин жоопкерчиликсиздик менен аткарган жерди пайдалануу чөйрөсүндөгү мыйзамдарды бузуу фактылары боюнча козголгон жазык иштерин сапатсыз көзөмөлдөгөн Сокулук районунун Чүй облусунун прокуратура органдарынын жана башкы прокуратуранын кызматкерлери боюнча тийиштүү кызматтык текшерүү жүргүзүп, алардын ээлеген кызмат ордуларына шайкештиги жөнүндө маселени кароо. Казыбек Кубатовду өкмөткө караштуу мамлекеттик каттоо кызматынын кадастр жана кыймылсыз мүлккө болгон укуктарды каттоо департаментинин жерге жайгаштыруу жана кыймылсыз мүлккө укуктарды каттоо боюнча Сокулук райондук башкармалыгынын башчысын ишке кайра калыбына келтирүү боюнча сот чечимдеринин мыйзамдуулугун көзөмөл тартибинде иликтөө. Белгилей кетсек, президент жарандардын анын атына жазган кайрылууларына өзгөчө маани берип көңүл бөлөт. Мамлекет башчысына былтыр 17827 жарандан кайрылуу келип түшсө, быйыл алгачкы 3 айда эле 4356 кайрылуу келип түштү. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 507 кайрылууга көп. Кайрылуулардын көбөйүшү элдин өлкө башчысына болгон ишенимнин жогорулашынын далили. Ар бир кайрылуунун артында адамдын тагдыры, анын мүдөөсү турат деген мамлекет башчысы жарандардын арыздарына өзгөчө көңүл буруп, алардын өз мөөнөтүндө каралышына көзөмөл жүргүзүп, тийиштүү тапшырмаларды берип келет. Жазгүл Жакшанова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.